Бүгүн Москвада аябай аба ырайы начар, мындайча айтканда, кар жаап өттү, суук. Бирок кептин баары суукта эмес. Менин артымда турган ушул үч машина выкупка берилет. Демек, выкуп жөнүндө болмокчу. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин мына msk.kg YouTube каналын көрүүчүлөрү! Сиздер менен мен, Нурбек Юлдашев, жана ошондой эле Такси Про 24/7 таксопаркы. Келиңиздер, мен сиздерге ар бирөөнүн деталин айтып берейин. Бул выкупка бериле турган Kia Cerato, жылы болсо 2022-жыл, баасы 3 600 000. Эгерде сиздер первоначальный 250 миңден өйдө акча бере турган болсоңуздар, ай сайын 45 айга бөлүп төлөп кутулсаңыздар болот, 71 000 бир канча тыйын болуп калат. А бул аябай состояниясы жакшы машина. Kia Cerato, отурдуңуз, айдадыңыз, кеттиңиз. Комплектациясы перед максималка. А кийинки биздин машинабыз бул Хавал. Аябай жакшы машина, мен өзүм ушундай Хавал машина айдайм. Жылы болсо 2023, мунун дагы баасы Сератонукундай эле 3 600 000. 250 миңден көбүрөөк первоначальный бере турган болсоңуздар, 45 айга ушундай эле 71 миңден бөлүп төлөсөңүздөр болот, тоже перед максималка. А биздин кийинки унаабыз бул Kia Ceed. Ceed сүйүүчүлөр барбы? Kia Ceed дагы выкупка берилет, достор. Мунун дагы баасы бул эки унааныкындай эле окшош, 3 600 000, жана ошондой эле 45 айга бөлүп төлөсөңүз, 71 000 бир канча тыйындан болуп калат. Ойлонбой, коркпой чала бериңиздер, номерлерди мен астына калтырып коем. Мунун дагы комплектациясы перед максималка, жылы болсо 2022-жыл, универсал. Достор, шашылгыла, бизде саналуу гана машиналар калды. Астындагы номерлерге чалсаңыздар, дагы кененирээк маалыматтар берилет. Биздин MSK KG YouTube каналыбызга катталыңыздар. Сиздер менен мен, Нурбек Юлдашев, болдум. Көрүшкөнчө.